Туугандар, ассалому алейкум! Урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер. Бүгүн 23-декабрь 2024, Бишкек шаары. Алдыда курс валюталарды көрүп алыңыздар. Манистеримден баштайлы. Доллар 87 сом, евро 90 сом, рубль 0,844, 0,84,4. Эртең менен тартканбыз, көтөрүлүп калыптыр бир аз рубль, калгандары ошол эле боюнча. Фунт 107 сом. Эгер каналда жаңы болсоңуздар, бизди колдоп, бирден лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар, туугандар. Кайсыл жактан көрүп жатасыздар, жаза кетиңиздер. Бишкек шаарында аба ырайы жакшы, ачык. Бул обменканы көргөзөлү. Бул жерде доллар 87 сом ровно, евро 90 сом, рубль 0,844, 0,84,4. Бай Түшүм банк, Бай Түшүм банк өчүк экен, азыр күйүп турат эле. 83,5дан болуп жана күйдү мына, туугандар. Доллар 86 сом 85 тыйын, евро 89 сом 80 тыйын, рубль 83,5 тыйын, сатуу 87 тыйын. Бай Түшүм банк. Союз ЛТД. Бул жерде доллар 87 сом, евро 90 сом, рубль 84,4 тыйын, туугандар. Достор, бул обменкада доллар 87 сом, евро 90 сом, рубль 0,844, 0,84,4 тыйын. Негизи баары окшош экен. Бүгүн түштөн кийин 0,844, 0,84,5 эле кылып койбоптур, 0,84,5 тыйын кылып. Эми ошолго да барат буюрса. Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар. Ар дайым бизди колдогон бир туугандарга терең ыраазычылык. Көрбөй туруп лайк баскан бир туугандарга, каналды колдогондорго. Биз дагы сиздерге кызмат кылып беребиз, так жана туура маалыматты көргөзөбүз, достор. Тапканыңыздарга береке берсин.